Дүшөмбү күнү Нурчундуу окуялары менен кабарлар маалымат программасынын жыйынтыктоочу чыгарылышы түз эфирде. Студияда мен Дөрөтбек Кочкорбаев. Саламатсыздарбы? Алгач программабызды кыскача анонс менен баштайбыз. Кадам жайда кошуникели жарандын экинчи аял биринчисин уландырды. Сот аны 9 жылга эркинен ажыратты. Мектептер 12 жылдык окуу мөөнөтүн өтөт. Билим берүү министрлигинин жаңы системасы колдоо талабы. Дыйкандарга багыттама. Быйыл айыл чарба продукцияларынын кайсыл түрлөрүн эксе болот бүгүнкү чыгарылышта. Араванда жазгы талаа иштеринин 80% аткарылып калды. Жогорку баада сатуу боюнча өкмөткө билдирүү жасашты. Базар коргондо борбордук стадионду оңдоо иштери жандана элек. Себебин жергиликтүү бийлик эмне деп түшүндүрөт? Кадам жайда кошуникелүү жарандын экинчи аялы биринчисин уландырып 9 жылга эркинен ажыратылды. Бирок ага айыпталган тараптын жакындары макул эмес. Анткени соттук териштирүүлөрдө кылмыш иши толук далилденген эмес дешүүдө. Күндөшүн уландырды делген Мамура Кочкоровага Баткен облустук соту тарабынан өкүм чыгып, азыркы учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Кочкорованын жакындары болсо апелляциялык арыз менен жогорку сотко кайрылып, адилет чечим чыгарууну өтүнүшүдө. Баткен облустук соту билдиргендей, Мамурахан Кочкорова күнөөлүү экени аныкталып, адам өлтүрүүгө түздөн-түз аракет кылган деген берене боюнча жоопко тартылган. Биз айтып атабыз. Ар кандай бул кылмыш иш негизги божомолдорго, шектенүүлөргө, анан кийин баягы экспертизанын мыйзамсыз коркутмусуна таянып, жабырлануучулардын баягы жалган көрсөтмөсүнө таянып берген гана жана далилдер далил болмуштарга таянган гана кылмыш иш. Быйыл дыйкандар пахта менен тамекини көп эксе болот. Картошка, капуста, баклажан жана балгар калемпирлерине да суроо талап жогору. Айыл чарба продукцияларын дал ушул түрлөрүн экспорттоо келишимдери түзүлгөн ЯИП өлкөлөрүнүн сырткары Өзбекстанда Кыргызстандын жашылча жемиштерин алууга кызыктар болуп жатат. Дыйкандар үчүн багыт алдыдагы сюжетте. Быйылкы жылы дыйкандардын басымдуусуз жерлерин тоют камдоого иштетип жатышат. Ош облусундагы суугат жерлердин 50%'дан ашуунуна дыйкандар бедесээп коюшкан. Бирок быйылкы жылда пахта менен тамекиге суроо талап күч экенин адистер эскертишүүдө. Негизинен сунуш кылганда ошо тамеки менен пахта өсүмдүгү негизге сунуш кылат элек да. Себеби эл өзүнүн социалдык экономикалык өзүнүн даражасын көтөрүү бул пахта менен ошол тамеки өсүмдүгүндө да. Бирок баягы көп колду талап кылгандыгына байланыштуу кээ бир адамдар бул пахтаны эккенден кийин аны жыйнаганда баягы чапканда кыйналып калып көпчүлүк экпей атат да. Тамеки менен пахтаны жеке ишкерлер тарабынан Орусияга экспорттоо келишимдери түзүлгөн. Ал эми жашылча жер жемиштерге да Россия базарларына талап жогору дешет адистер. Өзбекстан менен чек аралар ачылгандан бери коңшу өлкөдө Кыргызстанда өндүрүлгөн картошканы алууга кызыктарлыгын билдирген. Негизинен капуста, баклажан, ошондой эле мөмө жемиштерден айтып кетсек, картошка, мөмө жемиштерден айтсак, гиляс, коган гиляс деп коебуз. Андан тышкары алма, шабдалы өсүмдүктөрү ушул суроо талапка көбүрөөк суроо талап болот. Өкмөт буга чейин кант кызылчасы, буудай жана пахта аянтын кеңейтүүнү дыйкандарга сунуштаган. Анткени ИАЭПке мүчө өлкөлөр дыйканчылыктын ушул түрлөрүн импорттоого кызыктарлыгын билдирген экен. Мына быйылкы жылы пахтанын аянты 11750 гектарга көтөрүлгөн атат. Бул биздин баягы иш пландарыбыздын негизинде райондордон алган маалымат боюнча ошону 2660 гектарга былтыркы жылга салыштырмалуу пахта өсүмдүгү көбөйүп атат да. Эксперттер быйылкы жазгы талаа иштеринде өкмөт дыйкандарга көрсөтмө бергенден сырткары жардам көрсөтө алган жок деп баалашат. Анткени жазгы талаа иштеринде эң керектүү болгон жеңилдетилген насыялар аз болуп, жер семирткич маселеси да чечиле элек. Минеральный удобрение деп айтабыз орусча. Ал жок эсе. Эгерде ал жок болсо, демек бияқта кредиттик сумманы көбөйтүш керек.
процентный мүмкүнчүлүк болушунча мамлекет төмөндөтүп атат, бирок ал канчалык деңгээлде иш ашып атат, биз айта албайбыз. Бул да өзүнчө бир чоң маселе. Бүгүнкү күндө эгерде мамлекет азыр үлгүрбөй турган болсо, кийинки жылдын планын да түзүш керек. Бул жерде экономика министрлиги, айыл чарба министрлиги, өкмөттө тиешелүү комитеттер ушул боюнча сөз иш алып барыш керек да. Ош облус аймагында 87 000 гектар суугат жердин жарымынан көбүн тоют даярдоого пайдаланылууда. Аларга негизинен бейде жана экспортсеп себилген. Бул көрсөткүч облустагы тамагыш коопсуздугун жогорулатат. Марат Акынбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Ош облусунун дыйкандары айыл чарба продукцияларын экспорттоого кызыктар. Эгер өндүрүш чет жака сатыкка түз чыкса, баа көтөрүлмөк. Мындай кайрылууну аравандык дыйкандар өкмөт башчысы Сапар Исаковго облуска иш сапар менен келген учурунда жасашты. Премьер-министр ал багытта аракеттер жүрүүрүн белгилеп, коңшу Өзбекстанга да экспорт жандандарын билдирди. Толугураак кезектеги сюжетте. Рафикжан Калмурзаев күзүндө эккен сарымсактарын чабууну баштады. Мындан сырткары 30 сотуктай жерине картошка да эккен. Азыр алары чыгып калды. Эми эмгеги бааланып, продукциясын жакшы наркта сатып алууну көздөп жатат. Жаз араванга быйыл жылдагыдан 15 күн эрте келген. Ошондон улам эгини чабыкка жарап калды. Худо алса, мен баш уже көрүнүп калды, худо алса. Мына ушинтип чабууга кирип калды. Бул жагына картошка эккенбиз. Азыр ошолорду карап, чабып суугарып атабыз. Энди удобрениялар бар, худо алса. Учурда Араван районунда жазгы талаа иштери 80% аяктап калган. Район боюнча 7000 гектарга жакын дыйканчылыкка ылайыктуу суугат жер бар. Май-июнь айында жыйналган картошканын ордуна кайрадан жүгөрү күн карамай экишет. Учурда дыйкандар өкмөттөн өндүргөн жашылчаларын жакшы наркта сатуу, экспортко чыгаруу жана арзан пайыздык насыя берүү боюнча колдоо күтөт. Бул өтө көп картошка экилдичи. Былтыр киреше орто болду десек болот. Андан мурунку 2 жыл катарынан чыгымга учурганбыз. Картошканын баасы түшүп кетип, актабай калган. Азырдагы мына жазык талаа иштери башталып, кызуу жүрүп жаткан кез. Жергиликтүү бийликтин билдиришинче, былтыр Араванда 24 000 тонна картошка жыйналган. Бул аймакта жыл сайын бир жерден 2 түшүм алынат. Араван району былтыркы жылы 3 миллиард сомдук айыл чарба продукцияларын өндүргөн. Анын ичинен 30 000 тонна дан эгиндери, 24 тонна картошка, 40 тоннадан ашууну жашылча жемиштери болгон. Тилекке каршы өндүрүш жергиликтүү базарларда сатылуу менен гана чектелип жатат. Быйылкы жылы былтыркы 2017-ни 7 миллиардка чейин таратылган жеңилдетилген насыя. Быйыл дагы ошо 7 миллиарддан кем эмес 7 миллиарддан ашык жеңилдетилген насыялар берилип баштады бүгүнкү күндө. Жазгы талаа иштери эрте башталган аймактын дыйкандары менен жеринен жолукканы үчүн өкмөт башчы Араван районунда болду. Дыйкандар менен жолугушуп, алардын көйгөйлөрүн уккан соң тиешелүү кызматтарга тапшырма берип, коңшу Өзбекстанга да экспорт жандандарын билдирди. Өкмөт башчы Ошко болгон иш сапарынын алкагында Ош эл аралык аэропортунун жаңы тейлөө залынын ачылышына катышты. Заманбап тейлөө залы учуп келген жүргүнчүлөрдү сапаттуу тейлөө жана шарт түзүү максатында курулуп өткөрүлгөн. Аянты 2000 квадрат метрди түзөт. Курулуш үчүн аэропорттун бюджетинен 46 миллион сом сарпталып, 5 айда бүткөрүлгөн. Жок, бул болсо эми баягы эл аралык аэропорт болгондон кийин бул жерде азыр 4 рейс бир учуп келсе дагы ошого тейлегенге шартыбыз бар да. Аэропорттон соң өкмөт башчы менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Ош шаарындагы токтогул эс алуу жайынын оңдоп түзөө иштери менен таанышып, таза жашоо акциясын Ош шаарында баштап ишембиликке катышты. Эске салсак, таза жашоо акциясы 1 марттан 31 мартка чейин уланат. Акция социалдык инфраструктураны шаар жана айылдардагы санитардык абалды жакшыртууга, көрктөндүрүүгө өлкөнүн бүткүл аймагын жыйнап тазалоого багытталат. Айда Беделбек кызы, Азам Бузриков, Ынтымак. Мектептер 12 жылдык билим берүү системасына өтүшү мүмкүн. Мындай кадам билим сапатын жакшыртууга өбөлгө түзүп, окуучуларды жогорку окуу жайга өтүүгө жана ар бир бүтүрүүчүнү турмушта керектүү кесипке ээ болууга даярдайт. Билим берүү министрлиги бул система дүйнөдөгү 10 өлкөнүн тажрыйбасы экендигин белгилеп, окуу программаларын иштеп жатат. Күнгө тескери алдыдагы материалда. Билим берүү министрлиги билдиргендей, 12 жылдык окутуу баланын жекече тандоосуна мүмкүндүк берет. 10-чу класстан баштап окуучунун жөндөмүнө жараша сабактар бөлүштүрүлөт. Алсак келечекте тандай турган кесиптерине жараша предметтер тереңдетилип окутулуп, калган гуманитардык сабактардын сааты азаят. Учурдагы окуу программасы баланын тандоосун эске албай түзүлүп, бардык сабактарды милдеттүү түрдө окуу каргасыз. Мындан улам сунушталып жаткан демилге окуучуларга жакшы жыйынтык берет. Тандап окутуу боюнча сааттар башталыш класстан эле 2 сааттан берилет. Ал эми жогорку класстарда 6 сааттан 10-11 класста 10 саат 11 саатка чейин жумасына
ақшасы төленген сағаттар болады. Бұл сағаттарды кім оқытады, таңдайды, қайсы сағаттарды оқыту керек екен. Мұны ошол ата-энелер, мектеп, жергілікті билік болып таңдаш керек тағы. Ошол сағаттардың есебінен сіздер айтып отырған кәсіптік бағыт беру, профильдік мәселе шешіліш керек те. Бұл жұмасына 10 сағат деген аябай чоң мүмкіншілік. Программаның тағы бір артықшылықты бағыты қатары білімін өркіндетуні қалабағандарды қоғамға керекті кәсіпке даярдау болып саналады. Бұл баланың тұрмышта өз алдынша жасап кетішіне стимул болады. Бірі қосымша кіргізіліп жатқан бір жыл үшін класстар, оқу құралдары, кәсіпке әдістер жетіссіз. Андықтан азырынша пландалып жатқан долбоорды ішке ашыруға мемлекеттен нири қаражат керек те. Былтырғы жылы өкметтің тоқтамы шыққан жаңағы дин маданиятының тарихы дегенде бір сағатты қылып қосу жөнінде бұл 20 миллион долларды неме сомды бір еле предмет. Егер бір жылды елестетсек қоссақ анда елестетіп көрілі ошол бір 17-18 предмет қосылады. Ошоны әр бірін жаңағы 20 миллионнан көбейтіп кеткенде қаражат абдан эле чоң талап қылынады. Өлкөдө жалпысынан 2236 мектеп болсо, алардагы билим сапаты артырды. Анткени эл аралык окуучулардын билимин текшерген уюмдар 2006-2009 жылдарда Кыргызстанда арткы баскычтарда тураарын аныктаган, ал эми адистер окуучулардын билимин төмөндөшүн бул тармактагы кемчиликтер менен байланыштырат. Ошол себептен 12 жылдык программага өтүп, билим берүү системасында реформаларды жүргүзүү керектигин айтышат. Бул алдыда көптөгөн милдеттерди, ошонун ичинде билим берүү системасындагы реформаны терең жана максаттуу анан көп жылга эсептелген бир реформаны жүргүзүүнү талап кылат да. Ошондуктан бул айтып коюш оңой, ал эми ошол 3 жылга эсептелген окуу программасын, окуу стандартын жана анын андан аркы алынуучу натыйжасынын бардыгын эсептеп туруп анан киргизүү керек деп эсептейм. Бүгүнкү күндө билим берүү тармагында мугалимдердин айлыгы, турак жайдын жоктугу, айрым аймактарда мектептердин жетишсиздиги сыяктуу чечилбеген көйгөйлөр арбын. Өмүрүн билим берүү тармагына арнаган Каныбек Османалиев 12 жылдык окуу мөөнөтүнө коомчулук даяр эместигин айтып, министрликти азыркы системаны бузбоого чакырат. 12 жылга атене даяр эмес бүгүнкү күндө. Айрыкча айылдарда, 3-4 баласын окуткан атенеге дагы 1 жыл кошулуп отпайбы? Вот ошондуктан балким пилотту кылып өзгөчө мектептерди ачып атпайбыз. Мисалы үчүн авторский школа дегендерди ачсакмыш, эми Бишкекте лицейлер. Вот ошолор 12 жылга өтсө балким туура болор. Мектеп жалпы билим берүү системасынын үстүнөн эксперимент жүргүзүп, реформа кылмыш болгондукту токтотушубуз керек. Дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүндө бул программа көп жылдан бери иштеп, натыйжасын берип келет. Бирок экономикасы, менталитети жагынан башкалардан айырмаланган Кыргызстан үчүн кандай жыйынтык берет, азыр эч ким айта албайт. Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек. Убактылуу токтотулган базар коргондогу стадионду оңдоо иштери жандана элек. Күн жылы ышы менен курулуш улантылып делген жумуш дале башталбай турат. Буга республикалык бюджеттен каралган каржынын бөлүнбөй жатканы себеп. Учурда 6 миллион сомго 30% жетпеген жумуш аткарылган боюнча турат. Оңдоп түзөө иштери качан уланып, толук бүткөрүлөт, Калыбек Өчкөнбай болуу издеп көргөн. Базар Коргон районунун борборундагы бул стадион 1982-83 жылдары элдик ашар жолу менен курулган. Бирок андан бери эч кандай оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн эмес. Ал эми 2017 жылдын күз айларында өкмөттөн 20 миллион сом каражат бөлүнүп, реконструкциялоо иштери башталган. Деген менен курулуш кышта суукка байланыштуу токтоп, азыр күн жылса да башталбай турат. Сантех курулуш компаниясынын ишти жанданта электигине каржынын которулбай жаткандыгы себеп. Учурда 6 миллион сомго 30% жетпеген жумуш аткарылган боюнча турат. Ошо кышка чейинки үлгүргөн иштерин кылды. Бул ошо заборлорду алмаштырды, кээ бирки жерине жамады, воротаны кылды, ошо футбол талаасын тегиздеп, ошо тупрактардан себеп тегиздеди и бир жактын навесин көтөрүш боюнча основаниясын бүтүрдү. Бир жакта мындай крытый помещение болот. Бүгүнкү күнгө ошол жумуштар аткарылды. По мере поступления дагы акчанын түшүшү менен ошол болсо сантехмонтаж дагы улантып жыйынтыгына быйылкыга бүтүрүшүбүз керек да. Стадиондун айланасын тосуп, үстүн жаап газондорду жаткыруу менен көрүүчүлөргө орундуктар үчүн жалпы 34 миллион сом суралган. Анын 20 миллион сомун өкмөт өткөн жылы бөлүп бермей болгон. Калган 14 миллион сом кайсы булактан ажыратылышы азырынча белгисиз. Ошентсе да жергиликтүү бийлик быйыл күзгө чейин толук бүткөрүлөт деген ишеничте. Бүгүнкү күнгө 20 миллион сом чечилген. Эми ал жагындагы буйруса кичине экинчи жарым жылдыктан кийин дагы акчасын караштырып табып беребиз деген бир аракеттер көрүп атат азыр биздин. Бул бүтпөсө болбойт да. Биз быйыл районун 100 жылдыгын
Марикесин ошол стадионду өткөрөбүз деген бир жакшы ниет бар. Борбордук стадион экенин эске алганда реконструкциялоону тездетүү учур талабы дешет спорт адистери. Анткени мында 10 жылдан бери спорттук иш-чаралар өткөрүлбөй калган. Бир 12 жылдан бери бөлөк мектептердин стадионунда, мектептердин залдарында ушундай спортивный мероприятияларды ошакта өткөрүп атабыз. Бирде өткөргөнгө мүмкүнчүлүк болбой атат. Быйыл Куда каласа ушуну курабыз дедили, эми куруп бүтүп калса бир залы менен салып берип калса жакшы болот эле ушу. Спорттун 8 түрү боюнча катышат бизде. Ар чоң мектептерде, стадиондорунда, залдарында ойношот балдар. Биз деле ошол жакта машыгып келебиз, өзүбүз деле чуркайбыз, өзүбүз деле футбол ойнойбуз. Стадион волейбол, баскетбол жана футбол аянтчылары менен кошкондо 30 сотук аянтты ээлейт. Реконструкциялоо иши бүткөрүлсө, эл аралык талапка жооп берип 3000ге чукул спорт сүйүүчүнү батыра алат. Албек Көчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Базар Корган району. Ушул эле темага улай, Лейлектин Тажикстан менен чектеш Харка айылында кичи футбол аянтчасы ачылды. Ачуу аземине коңшу өлкөдөн да коноктор чакырылып, кыргыз тажик жаштар арасында футбол оюн өткөрүлдү. Мелдештин жыйынтыгы менен эки улут ортосунда курама команда түзүлмөкчү. Кененирээк кийинки материалда. Жаңы жер айыл өкмөтүнүн Арка айылында футбол аянтчасы жок эле. Айыл жаштары кошуна айылдардан сырткары Тажикстандын футбол аянттарына да барып турушчу. Эми алыс барбай өз айылдарында ойногу шарт жаралды. Аркага 26 000 долларга кечи футбол аянтчасы курулуп, пайдаланууга берилди. Моу ички миграцияларды бир аз токтотуп, ошондой эле жаштарга бир кандайдыр убагын өткөрүүчү жайларды уюштуруп берүү. Ошону менен бирге биздин айыл аймак мондай чек арада жайгашканына байланыштуу ошол эл аралык достук мамилени чыңдоо максатында болгон да. Футбол аянтчасы бейөкмөт уюмдар тарабынан курулуп, ага 26 000 доллар сарпталган. Анын 800 000 сому жергиликтүү казынадан каржыланды. Негизги максаты чек ара аймагындагы жаштарды кылмыштуулуктан арылтуу жана спортко үндөө болуп эсептелет. Жаңы жер айыл өкмөтүндө акыркы 2 жылдан бери футбол аянтчалардан 3 салынып, жаштар арасында кылмыштуулук катталбаптыр. Жаштарыбыз бири менен мындай сүйлөшкөнгө, чогуп тренировкаларды өткөргөнгө, таанышканга, жакын достошу үчүн бир эмеси шарттары болсо жакшы болот деген максатта курулду. Уруш талаштын эмесин жоюу боюнча ушундай мелдештерди өткөрүп, муну азыр бир жыл, бир жарым жылдан бери эки республиканын ортосунда эч кандай жаш өспүрүмдөр арасында ошондой эле коомдук жерлерде жаш өспүрүмдөр катышуусу боюнча эч кандай кылмыш катталган эмес. Спорт аянтчасынын ачылуу аземине Тажикстандан да коноктор чакырылып, футбол мелдеши уюштурулду. 15 жашка чейинкилерден жалпы 10 команда катышты. Эки өлкөдөн 5 команда күч сынап, жыйынтыгында 1-2 орунду Кыргызстандын жаштар ээлеп кетсе, 3-күнгө тажикстандыктар татыктуу болушту. Бизге жакшы болду. Эми келип ойноп турабыз. Буга чейин бул жакта аянтча жок болгондуктан шарты жок жайларда кыргыз досторубуз менен ойноп турчубуз. Азырынча ошол шарт Тажикстан менен Кыргызстан ойношуп жатабыз. Достук катарында ар дайым биз тажик досторубуз менен поляда көп болбосо 2 саат же 1 саат футбол ойноп ар дайым өткөрүп турабыз. Биз тажик досторубуз менен ойноп жүрө элек ушун деп. Оюндун жыйынтыгында эки улуттан куралган команда түзүлдү. Эми Тажикстандын жаштары да келип, бул аянтчада машыгып турушмакчы. Белгилей кетсек, жаңы жер айыл өкмөтү ошентип футбол аянтчалары менен толук кандуу камсыздалып бүттү. Фируз Аскарбек кызы Жыргалап Дижели уулу, Ынтымак, Лейлек району. Ошто жаш ойлоп табуучулардын сынагы өттү. Окуучулар өздөрү жасаган буюмдары менен көпчүлүктү таң калдырбай койгон жок. Катышуучулар коомго керектүү техника заводдордун шаар конструкциясынын үлгүлөрүн жасашкан. Эмектерин болсо биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз 2018 деп аталган облустук сынагында көрсөтүштү. Анын жүрүшү Чынарбек Алипбековдун сюжетинде. Башталсы ушундан башталат да, туура. Нефти чыгаруучу заводдун макетин 8-чи класстын окуучусу Эрби Яматов жасаган. Ал Кыргызстанда ушул тармак өнүкпөй келе жатканын, ошонун негизинде бул заводдун үлгүсүн жасаганын айтат. Эгер ишке ашса, өлкөнүн казынасына пайдасы чоң. 40 миллион доллар эсептелген. Жумушчулардын кызмат акысы буренияга кеткен. 3,5 миллион сом болот. Долбоордон түшкөн киреши күнүнө 100 тонна болсо, биз күнүнө 6 миллион 400 000 сом күнүнө ала алабыз.
Экинчи карманыбыз Тимур Улан уулу Каракулжа районунун Чалма айылынан келди. Классташы Санжар Өкө таштандыны кайра иштетүүчү заводдун үлгүсү менен кошо. Шамалдын жардамында жана электр энергиясы аркылуу күрүч актоочу ак жубаздын макетин жасашкан. Казандан баягы темир менен каучуктарды эриткенден кийин өтө ысыкта эрийт да. Эригенден кийин бул морозильник ушуга калып киришет. Ар заводдорго алып барып берет, алар кайра иштеп чыгарат. Бул мурдагы ак жубаздардан караганда өзгөчөлүгү чамалдан энергия алат. Анан дагы өзгөчөлүгүсү баягы мурдагы ак жубаздар азыр суу менен иштейт, а бул энергия менен иштейт. Ал эми Мухаммед Маликов жүгөрү укалоочу аппарат жасап келген. Аны жасаш үчүн 4660 сом короткон. Жабдык саатына 300 килограмм жүгөрү чыгарат. 1 килограммдан 2 сомдон алып, саатына 600 сом пайда тапса болот. Ошол эле учурда аппаратты айылдаштарына 8000 сомдон сатканга да үлгүргөн. Жүгөрү укалап бер деп көпчүлүгү келишет. Мен буларга андан кийин аларга жүгөрүлөрүн укалап берем. Алардан пулун алгандан кийин ушундай аппараттарды жасап, элдерге сатып, биздин айылда көпчүлүгүнө ушундай аппараттарды көбөйткүм келет. Иш чараны Ош облустук балдардын чыгармачылык борбору, Ош технологиялык университети менен биргеликте уюштурушкан. Анда балдардын чыгармачылыгын өнүктүрүү максатталып, быйыл 3-чү ирет өткөрүлүп жатат. Жалпысынан 100 жакын катышуучу келген. Адистердин айтымында макеттердин көпчүлүгү биздин заманда зарыл болгон үлгүлөр экендиги кубандырат. Университеттин алдында өзүнчө структуралдык бөлүм технопарк ачылды. Азыр айткандай, ушундай конкурстарда, ушундай кароо сынактарда чыккан алдыңкы идеяларды ишке ашырыш. Биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз. 2018 эл аралык сынагынын облустук этабынан жеңип чыккан 7 окуучу республикалык жарышка жолдомо алышат. Республикадан алдыга чыккандар эл аралык мелдешке катышса болот. Эл аралык сынак ушул жылдын май айында Ош шаарында өткөрүү пландалган. Чынарбек Алипбеков, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Ынтымак медиа группу уюштурган Сармерден телесынагы башталды. Ош облусундагы райондордон биринчилерден болуп, Карасуу менен Чоңалай жарышка чыгышты. Сынакта эки райондун таланттары Ыр Бий, Макал Лакап, Акыйнек Айтышуудан сырткары улуттук Нарт Насил сыяктуу шарттар боюнча атсалышты. Ошондой эле Боз үй тигилип, улуттук тамак аштардын жана улуттук буюм тайымдардын көргөзмөлөрү жарманкеси уюштурулган. Жыйынтыгында Карасуу 303 упай менен экинчи орунга татыса, биринчинин мыкты даярдыкта келген Чоңалай району 313 упай менен ээлеп кетти. Эми 14 апрелде Нокат менен Арван Сармерден сынагында беттешет. Ош облусунун ыйгарымдуу укуктук өкүлчүлүгүнүн көмөгү менен ушу Сармерден телефестивалын баштап алдык. Ал албетте бул биздин улутубузду улут кылып тааныткан бул маданиятыбыз, тарыхыбыз, урп адаттарыбыз. Ошо мына биздин президентибиздин аймактарда өнүктүү жылына карата бул дагы бир салымыз деп ойлойм. Анын үстүнө дагы мына сентябрь айында биздин көчмөндөр оюндары болушуна ошондой ошолордун арасынан таланттуулорду издеп табуу жана ушу биздин Ынтымак телерадиокомпаниясынын алтын фондусуна ошо эл энченер кече демекчи ушундай таланттууларды издөө максатында ушундай чоң бир телефестивалды уюштуруп алдык. Анан ушунун негизинде бул жыл бою болот. Анан байкелүү орундарга баалуу сыйлыктар менен анан эң негизгиси биринчи орунга биз автоунаа машинесин койдук. Анан негизинен ушул жакшы бир жөрөлгө болуп атат го дейм мына ушул райондордун ынтымагынын биримдигин ошол менен бирдикте маданиятын көтөрүүдө бир чоң салымыбызды кошобуз деген ниет. Ушуну менен кабарлар маалымат программасын жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер жагымдуу улансын, саламатта калыңыздар. Кыскача түрмөгү дедим да.
Дүйнөлік башына айтып қойман да? Дүйнөлікті айтып қойынша, баға тұрмыс айтып алыптым. Қысқачасын. Кезекелер алық жаңылықтар талғач түйінедегі ақырқы қойалар менен қағырдар қалалы. Кезек түйіне қағырларын талғач қойлардан қысқача малымат. Бұл бәғыл тұр-тұршым дейшім керегілі кезекелер алық жаңылықтардан. Программазды дүйінелі қағырлар менен ғонтағыз алғач қысқача қойлар менен танышу алыңыздары. Алғач түйінедегі ақырқы қойлар менен қағырдар қалалы. Алғач түйінедегі ақырқы малыматтардан, ақырқы қойлардан қысқача. Программазды дүйінелі қағырлар менен ғонтағыз алғач кезекелер алық жаңылықтарды алғач түйінедегі оқиялардан қысқача малымата. Кезекелер алық жаңылықтарды алғач түйінедегі оқиялардан қысқача малымат. Спорт айты барайын бе? Программамызды спорт жаңылықтар мен ұлантауыз, анда сөз кезегі кесіптешінде. Болды? Болды?